Кайрадан саламатсыздарбы, менин урматтуу катталуучуларым, тыңдоочуларым. Анда эмесе сиздер менен 5-бөлүмдү баштасак. Үйдүн ичиндеги тынчтык Айжаркынга эң коркунучтуу бороондон да жаман сезилип жатты. Султан кабинеттен чыгып кеткенден кийин ал өз бөлмөсүнө кайтты. Бирок анын жүрөгү кабынан чыга жаздап согуп жатты. Султан анын ал жерде болгонун сездиби? Же жөн гана көз түшүп калдыбы? Бул суроолор анын мээсин жеп жатты. Бирок андан да маанилүүсү Асы ким эле? Бул адам 20 жыл мурунку банкроттуктун жана атасынын камалышынын артында турган башкы фигура болчу. Кечки тамак маалында Султан экөө үстөл үстүндө отурушкан. Үй кызматкерлери жүрүп жатты. Бирок экөөнүн ортосунда калың дубал тургансып, экөө тең унчукпай чай ичип отурушту. Султандын көз карашы өтө курч, өтө байкоочул эле. Ал Айжаркындын бир дагы кыймылын көз жаздымда калтырбады. Ал Айжаркындын колундагы калтыроону байкадыбы? Султан бир маалда токтоп, Айжаркынга тике карап: "Бүгүн сен бир аз тынчсызданып жаткандайсың. Баары жайындабы?" деп сурады. Анын үнү тынч, бирок анын артында "Мен сени байкап жатам" деген эскертүү бар эле. Айжаркын өзүн колго алып: "Жөн гана уйкусуз түн болду, эч нерсе эмес" деп жооп берди. Султан эч нерсе дебей кайра өзүнүн ишине киришти. Ал түнү Султан дагы бир жолу маанилүү жолугушууга чыгып кетти. Айжаркын ал кетери менен дароо иш-аракетке өттү. Ал мурунтан эле Султандын ноутбугун ачуу үчүн сыр сөздү табуунун жолун издеп жүргөн. Эми ал эмне издеп жатканын так билчү. Ал шашып кабинетке кирди да Султандын стол үстүндөгү жазууларын карай баштады. Султан өзүнүн сырларын жашырууда өтө кылдат болчу. Бирок эң акылдуу адамдар да ката кетире турбайбы? Айжаркын Султандын Асы жөнүндөгү дептериндеги даталарды эстеп, аларды ноутбуктун сыр сөзү катары колдонуп көрдү. 2006 жылдын 15 марты. Ноутбук ачылды. Айжаркындын деми оозунда калды. Ал файлдарды тинтей баштады. Банкроттук, соттук иштер, күбөлөр деген папкалар бар экен. Ал жерден эң биринчи болуп Асы деген папканы ачты. Папканын ичинде сүрөттөр жана документтер бар экен. Айжаркын сүрөттөрдү карап жатып, ордунан тура албай калды. Асы көрсө, бул Адилеттин атасы Аскар Сатаров болчу. 20 жыл мурун анын атасы менен Аскар Сатаров бизнес өнөктөш болгон. Бирок кийинчерээк Аскар Сатаров аны алдап, бүтүндөй байлыгын тартып алып, аны камакта калтырган экен. Ал эми Султандын үй бүлөсү да ошол эле кырсыкка кабылышкан. Султан бул адамга өч алуу үчүн, анын талкалоо үчүн гана жашап жүргөн экен. Айжаркын баарын түшүндү. Султан аны куткарганынын себеби Айжаркынды Адилетке каршы күрөштө башкы далил катары колдонуу эле. Ал Айжаркынды Салим айым менен Аскар Сатаровдун үй бүлөсүнө соккуруучу курал катары көрүп жаткан. Ошол учурда кабинеттин эшиги жай ачылды. Айжаркынды коркуу сезими басып, ал артына кылчайды. Босогодо Султан турган. Бирок ал эч нерсе дебеди. Жөн гана Айжаркындын монитордогу сүрөттөрдү карап турганын көрдү. Султандын көзүндө ачуулануу эмес, өкүнүч бар эле. Ал жай басып келип, Айжаркындын жанына турду. "Сен баарын билдиң", деди Султан үнү басаңдап. "Мен сени буга аралаштыргым келген эмес, Айжаркын. Бирок сен баарын билип алдың. Аскар Сатаров менин да, сенин да жашооңду талкалады. Биз экөөбүз тең бир адамдын курмандыгыбыз." Айжаркын ага карап: "Сен мени куткарган жоксуң, сен мени колдонуп жатасың. Атамдын тагдыры сенин өчүңдүн бир бөлүгү эле туурабы?" деп ачуулуу кыйкырды.
Султан ага муздак карап мындай деди: эгер сени мен алып кетпегенимде адилет сени чак эле жок кылмак. Мен сени Аскар Сатаровдун кылмыштарын далилдөөчү жалгыз күбө катары коргоп жатам, деди. Сен билбесең да сен Аскар Сатаровдун жалгыз алсыз жерисиң. Айжаркын башын чайкады. Ал эми эч кимге ишене албайт. Аскар Сатаров анын атасын камакта кармап жатат. Ал эми Султан аны Аскарга каршы согуш ачуу үчүн колдонуп жатат. Айжаркын эки оттун ортосунда калды. Бирок ал бир нерсени билди. Аскар Сатаров азыркы учурда адилеттин артында турган эң чоң күч. Эгер Айжаркын Султандын планына кошулса, ал Аскар Сатаровду жок кыла алат, бирок Султандын куралы болуп калат. Эгер ал качып кетсе, Аскар Сатаровдун колуна түшөт. Айжаркын чечим кабыл алыш керек эле. Ал Султанга карап көз жашын сүрттү да: мен сенин куралың болбойм. Мен өзүм үчүн, атам үчүн күрөшөм, деди. Султан ага таң кала карады. Ал Айжаркындын мынчалык чечкиндүү болорун күткөн эмес. Сен эмне кыласың? Деп сурады Султан. Айжаркын жооп бербеди. Ал эми эшиктен чыгып кетти. Бул түндөн баштап Айжаркын үчүн жаңы согуш башталды. Ал эми бул согушта Адилет, Салим айым, Аскар Сатаров жана Султан бар. Ким дос, ким душман экенин эми Айжаркын өзү аныкташы керек эле. Айжаркын кабинеттен чыгып баратканда анын артынан Султандын муздак, бирок токтоо караганы сезилип турду. Султан аны токтоткон жок. Балким ал Айжаркындын чындап эле өз алдынча күрөшөрүнө ишенбеди. Же балким ал бул оюнду кантип өнүгөрүн сырттан байкагысы келди. Айжаркын өз бөлмөсүнө киргенде гана демине келип, колун жүрөгүнө койду. Ал коркуу сезимин жеңиш керек эле. Анын колунда далилдер жок болчу. Бирок мээсинде Султандын ноутбугунан окуган маалыматтар, даректер жана даталар сакталып калган. Айжаркын түнү бою уктаган жок. Ал Аскар Сатаровдун, Адилеттин атасынын шаар четиндеги кампалардын биринде жашыруун офиси бар экенин билип алган эле. Эртеси эртең менен эрте туруп, Султан үйдөн чыгып кетери менен Айжаркын үй кызматкерлеринин көзүнөн чагылгандай тез качып чыкты. Ал бир гана нерсени көздөдү: атасын табуу эле. Ал Султанга ишенбейт, Адилетке болсо таап-такыр ишене албайт. Ал белгиленген дареке такси менен жетти. Ал жер абдан кооптуу, адам аз жүргөн өнөр жай аймак экен. Айжаркын кампанын сыртынан байкап турганда, капыстан анын артынан бирөөнүн колу жетип, оозун басып калды. Ал кыйкырууга аракет кылды, бирок кармаган адам аны күч менен кампанын ичине сүйрөп кирди. Бул Адилет эле. Адилеттин көздөрүндө ачуулануу менен бирге шылдыңдуу күлкү бар болчу. Султандын кушу капысынан качып чыкканбы? Деп шылдыңдады ал. Айжаркын ага тике карап, коркуусун жашырууга аракет кылды. Мени бошот, Адилет. Мен сенин атаңдын эмне кылып жүргөнүн билем. Менин атам кайда? Деп сурады. Адилет Айжаркындын сөзүнө каткырып күлдү. Сенин атаң? Ал бул жерде эмес, Айжаркын. Ал Аскар Сатаровдун жеке көзөмөлүндө. Сен Султанга алданып калдың. Султан сенин атаңды куткарам деп ойлотуп, сени менин атамды жок кылуу үчүн курал катары колдонду. Сен анын оюндагы жөн гана шахмат фигурасысың, Айжаркын, деди Адилет. Ошол мезгилде Айжаркындын башы айланып кетти. Султандын айткандары менен Адилеттин айткандары бири-бирине карама-каршы келүүдө. Ким чындыкты айтып жатат? Ошол маалда кампанын эшиги талкаланып ачылды. Султан кирип келди. Анын артында куралчан күзөтчүлөрү бар эле. Кампанын ичиндеги чыңалуу эң жогорку чегине жетти. Султан Адилетке карап, муздак үн менен: "Аны кое бер, Адилет, бул оюн бүттү." Адилет болсо Айжаркындын мойнуна бычак такап: "Жакын келбе. Эгер бир кадам таштасаң,
Бул кыздын тагдыры бүттү деп эсептей бер деп кыйкырды. Бирок Султан бир секунд да токтогон жок. Ал Адилетке карап: "Сен мени жакшы билесиң, Адилет. Мен мындай коркутуулардан коркпойм. Бирок бир нерсени бил. Ажаркынды зыянга учуратсаң, сенин атаңдын бардык кылмыштарын ачыкка чыгарам. Азыр эле ушул жерде." Султандын бул сөзү Адилетти бир аз болсо да токтотту. Бул учурдан пайдаланып, Султандын адамдары тез аракет кылышты. Ок атылган жок, бирок мушташуу башталды. Ажаркын бычактан кутулуп бурчка чуркап барды. Бир канча мүнөттөн кийин Адилеттин адамдары жеңилүүгө мажбур болду. Ал эми Адилет өзү качып кетти. Султан Ажаркынды көздөй басып келди. Ал аны кучактап алууга аракет кылды, бирок Ажаркын аны түртүп салды. "Сен дагы эле мени оюнчук деп эсептейсиңби? Сен мени куткарган жоксуң. Сен өзүңдүн өчүңдү алуу үчүн кайрадан мени ортого салдың" деп ачууланды Ажаркын. Султан болсо ага карап: "Мен сени куткарууга милдеттүү эмесмин, бирок мен сени Аскар Сатаровго өткөрүп бергим келбейт. Ал сени аябайт, Ажаркын" деп айтты. Ошол маалда Султандын телефону шыңгырады. Бул Аскар Сатаров болчу. Султан телефонду көтөрдү. "Султан, сен менин уулумду жеңдим деп ойлобо. Атаңдын өлүмү үчүн дагы жооп бересиң керек болсо. Ал эми Ажаркындын атасы, сен аны эч качан таба албайсың" деп айтты. Аны уккан Султандын өңү өзгөрүп кетти. Ажаркын Султандын көзүнө карап, анын жүрөгүндө биринчи жолу коркуу сезими бар экенин көрдү. Султан телефонду өчүрүп Ажаркынга карады. "Алар сенин атаңды башка жерге которуп жатышат. Ал азыр Аскардын жеке авиа кызматында өлкөдөн чыгып баратат." Аны уккан Ажаркын катып калды. Ал атасын жоготуп жатабы? Султандын жүзүндө эми өч алуу эмес, чечкиндүүлүк бар эле. "Бизде бир гана жол бар, Ажаркын. Аэропортко тез жетишибиз керек. Бирок бул өтө коркунучтуу. Эгер ага барсак, анда экөөбүз тең өлүмгө баш байлайбыз." Ажаркын Султанга теке карады. Анын көзүндөгү ишенбөөчүлүк жоголуп, ордуна чечкиндүүлүк келди. "Жүр, атамды куткарыш үчүн мен эмнеге болсо да даярмын." Алар экөө тең унаага чуркап чыгышты. Эми жол аэропортко. Бул окуянын эң чечүүчү, эң кандуу жана эң күтүлбөгөн бөлүгү эми башталат. Кийинки бөлүмдө биз аэропорттогу окуяны жана Аскар Сатаровдун чыныгы жүзүнө туш болобуз. Кийинки бөлүмдө жолугушканча, урматтуу катталуучуларым, сак саламатта аман болуңуздар. Жана ошондой эле видеого лайк басып, комментарий жазууну да унутпаңыздар.